СТВ телеканалының хабарчылары тарабынан даярдалган жаңылықтар топтуму менен мен жана Ресенова таныштырам. Саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Президент Садыр Жапаров Түркмөнстандын президенти Гурбангулу Бердимухамедовго атасынын каза болгонуна байланыштуу көңүл айтты. Премьер-министр Улукбек Марипов Ош-Баткен Исфана автожол тилкесин реабилитациялоо долбоорунун ишке ашырылышынын жүрүшүн көзөмөлгө алды. Элбирстин 3 терисин мыйзамсыз сатууга аракет кылып жаткандар кармалды. Акыркы сутка ичинде коронавирус дагы 212 адамдан табылып 6 бейтап каза болду. Өлкөдө эпидемиологиялык абал кандай? Президент Садыр Жапаров Түркменистанын президенти Гурбангулы Бердимухамедовго атасынын каза болгондугуна байланыштуу көңүл айтты деп билдирет президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү. Атаңыз Миаликкулы Бердимухамедовичтин дүйнөдөн мезгилсиз кайткандыгы тууралуу суук кабарды кайгыруу менен кабыл алдым. Кыргызстан элинин жана жеке өзүмдүн атымдан сизге жана боордош Түркменистан элине көңүл айтуу менен орду толгус жоготуу азасын тең бөлүшөм деп айтылат мамлекет башчысынын кайрылуусу. Премьер-министр Улукбек Марипов Ош-Баткен Исфана автожол тилкесин реабилитациялоо долбоорунун ишке ашырылышынын жүрүшүн көзөмөлгө алды. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирет. Эл аралык маанидеги жолдорду жакшыртуу долбоору Ош-Баткен Исфана жолунун транспорттук потенциалын жана коопсуздугун жогорулатууга, ошондой эле Бишкек Ош жол тилкесиндеги жаратылыш кырсыктарынын тоокелдигин кыскартууга багытталган. Белгилесек, долбоор Ош Жалал Абад облусторунда ишке ашырылат. Жана эки компонентти карайт. Ал Ош-Баткен Исфана автожол тилкесин реабилитациялоо жана Бишкек Ош жол тилкесиндеги жаратылыш кырсыктарын алдын алуу. Жакын арада тендердик документтерди макулдашуу процесси жыйынтыкталып, подрядчикти тандоо башталат. Үстүбүздөгү жылдын сентябрь-октябрь айына карата подрядчик тандалып, куруу иштери башталат. Кыргызстанда 19 апрелге карата коронавирус дагы 212 адамдан аныкталды. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Ал эми бир сутка ичинде 149 адам коронавирустан айыгып чыккан. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен Бишкек шаарында 2, Чүй облусунда 4 бейтап каза болду. Бүгүнкү күнү стационарларда коронавирустан 1246 бейтап, амбулатордук түрдө 1270 адам дарыланууда. 851 бейтаптын абалы орто оордукта, 311 адамдын абалы оор жана 53 бейтап өтө оор абалда экендиги кабарланды. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 92095 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 87056 киши айыгып чыкса, 1555 адам каза болду. Үстүбүздөгү жылдын 19 апрелинен тарта Бишкектеги 4 мектеп карантинге жабылды. Бул тууралуу Бишкек мэриясынын билим берүү башкармалыгынын башчысы Эльмира Иманалиева билдирди. Анын айтымында Борбор калаада коронавирус жалпы 29 окуучудан жана 22 мугалимден табылган. Иманалиева апрель айынан бери 7 мектеп онлайн режимине кайтканын белгиледи. Бишкек аймактык шайлоо комиссиясы НДПК партиясын шаардык кеңештен четтетүүнү чечти. Маалым болгондой, аймактык шайлоо комиссиясы аталган партиянын добуш сатып алууга, тактап айтканда мыйзамдарды бузууга тиешеси бар деп чечим чыгарган. Азырынча териштирүү иштери жүрүүдө. Эскерте кетсек, 11 апрелде Кыргызстанда 28 шаардык жана 420 айылдык кеңештердин депутаттарын шайлоо жана жаңы конституциянын долбоорун кабыл алуу боюнча референдум өткөн. Алардын алдын ала маалыматтар боюнча Бишкек шаардык кеңешине 6 партия, ал эми Ош шаардык кеңешине 4 партия өткөн. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети экологиялык коопсуздук жаатындагы мыйзамсыз аракеттерди аныктоо жана бөгөт коюу боюнча жүргүзүп жаткан иш-чараларынын жүрүшүндө Элбирстин 3 терисин мыйзамсыз сатууга аракет кылып жаткан жарандарды аныктады. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирет. Такталгандай, кармалган жаран Тажикстан Республикасынын жарандарынан алган Элбирстин 3 терисин Ош шаарында 4500 АКШ долларына сатууну пландаштырган. Жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш-чараларынын жыйынтыгында терилерди сатуу учурда жергиликтүү тургун кармалды. Белгилей кетсек, Элбирс улуттук мыйзамдардын чегинде корголуп, Кыргызстандын кызыл китебине кирген жаныбар. Бишкек шаарынын символу жана аны сатуу мыйзамсыз болуп эсептелинет. Учурда бардык жагдайларды аныктоо жана башка шериктерин табуу боюнча сотко чейинки өндүрүш иштери уланууда.
Кызылсу айыл аймағынын Алпордо айылында суғатсу системасы іште баштады. Ал айылдың активистерінен демилгесе жана койка эларалы койумынын менин айылым пилоттық долборының қаржылосы менен ішке ашты. Толу айылда 24 жылдан бери ағын суының жоқтығы негізге көйгөй болып келген. Қаржылу чектелу болғандықтан көпчілік жұмыштар ашар жолу менен бүткөрілді. Сөз аймақтық қабарчылызда. Алпордо айылындағы суғатсу көйгөйінің улам жашылдандыру, дыйканчылық жүргізу чоң көйгөй болчу. Жаңы орнотылған насосқа Гүлчө дариясынан 1200 метрге түтік тартылып, ал айыл башындағы суғампаны толтырат. Андан айылға бөлініп берілет. Эми айыл тұрғындары үчін короолорында майда дыйканчылық кылууга мүмкінчілік түзілді. Мындан тышкары мал жандыгы үчін тойтканоодо да кыйынчылыктар болбойт. Биз 1988 жылы көчкөнбүз бергечи Алпордого. Ошондон бирге суу 90 жылы кейин суу болгон, одан суу жок болгон да. Ошон себебинен мына өкмөттөр жардам берип атат, Корея дейби, да башка мамлекеттерден. Ошон себебинен биздин өкмөттөргө биздин элдер арызданып, мына суу чыгып калды Кудай кааласа. Мына эки жактан келгендерге келсек, мына айылдар азыр куп болуп суу чыкпай турганда биз мына өкмөттөр жардам берди. Биздин ашар жол менен болуп атат да бул элдин атынан. Суғатсу системасын ішке киргізу демилгеси 2019 жылы айылдық активистер тарапынан көтеріліп, Корея Республикасының койка ишканасының «Менин айылым» пилоттық долборының негізінде ішке ашты. Долбордың сметалық басы 7 миллион сомды түзген. Бирок койка уюмунан 1 миллион 742 миң сом, айыл өкмөттөн 232 миң сом бөлүнүп, айыл жашоочулары 120 миң сом жардам көрсөтүшкөн. Кара жумушту айылдын эли өздөрү ашар жолу менен бүтүргөн. 2 жыл мурун башталган долбор өткөн жылы пандемиядан улам узарып кеткен. Бул иш-чара аябай көп каражатты, көп убакытты, көп мээнетти, эмгекти талап кылгандыктан биз ушул 2021 жылдын 15 апрелинде бүтүрүп өкмөттүн балансына өткөрүп бердик. Бул биздин бүтүрүбүзгө эң биринчи кедергисин тийгизген бул пандемия болду. Себеби пандемиянын кесепетинен бул иш кыйла артка кетти. Бул проекттин жалпы сметалык баасы 6 миллион 730 миңди түзгөн. Койка программасынан 1 миллион 742 миң акча бөлүнгөн. Өкмөт тарабынан 232 миң акча бөлүндү. Жашоочулар айылдын жашоочуларынан 122 миң акча, анан жанагындай айылдын жаш балдары тарабынан муундар аралык 64 миң акча. Көп элге жакшылыкка кызмат кылсын. Корея Республикасынын койка эларалык уюмунун пилоттук долборуна өлкөдөгү 30 айыл кирген. Долбордун бүткөрүлүшүнө чет өлкөдө иштеген мекендештер да акчалай колдоо көрсөткөн. Алпордо айылында суугатсуу системасын иштеп башташы менен койка уюмунун экинчи долбору башталат. Анда айылды көрктөндүрүү максатында бак дарак отургузулат. Ошол эле айылды өнүктүрүү максатында ушул Алпордо айылын дагы эле ошол койка эларалык уюм менен биргеликте өзүбүздүн жашоочулардын салымы менен биргеликте, айыл өкмөттүн жергиликтүү бюджеттин салымы менен биргеликте 3 гектарга бак тигип, ал бакта мөмө жемиш өстүрүү, алыны сатып, айылды өнүктүрүү максатта экинчи долбор иштеп башталат. Кызылсуу айыл өкмөтүндө 5 айыл бар. Жылдан жылга айыл кеңейтилип, жаңы конуштар курулууда. Инфратүзүмдү жакшыртуу жана элеттиктердин жашоо турмушун жеңилдетүүгө аймактарды өнүктүрүү программасынын таасири күч. Жакынкы күндөрү айыл аймактагы 5 айылга таза суу чыгарылат. Исхак Туратбеков, Самат Сайдамат уулу, Ош ТВ. Кант шаарынын маданият үйүндө Кыргыз Республикасынын эл артисти Залкар Төкмө, овончу жана дастанчы Ашыралы Айталиевдин эскерүү кечеси болуп өттү. Иш-чарага маданият министрлигинин жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, акындын шериктери, туугандары катышты. Алдыда кененирээк. Ашыралын атабыз Осмонкулду жайдаган, ооматтуун элге сайраган, токтон аалынын жандаган, толкуган элге сайраган. Көрүнүктүү Төкмө акын, Кыргыз Республикасынын эл артисти Ашыралы Айталиев 1927 жылы Кант районундагы Жедигер айылында туулган. Акындын ырга болгон кызыгуусу мектепте окуп жүргөн кезинде эле башталат. Ал жаш кезинен Калык, Осмонкул, Исмаил сыяктуу атактуу акындардан таалим алган. Эмгек жолун 1946 жылы филармонияда ырчы болуу менен баштаган. Тарбиясы өзү деле айтчы, биздике эми бар акындык өзүңдүн дээриңде бир чымын чумун шыгың болуш керек, биринчиден дечи данегиң.
Андан аркысын барын көбүнчөлөр сүйлөп берип, ошо өткөн залкарлар тууралуу айтып, ошо багыт жол көрсөтчү. Анан ырдаган бир комустун кандайдыр бир акынды кайрыктарды көрсөтүп коюп, кээ бир жерде айтышта кандай ырыкмаларын айтып, көбүнчө сүйлөп берип. Келе турган 2022 жылы Улуу Төкмө акындын 95 жылдыгы белгиленет. Ага карата залкарды эскерүү кечеси уюштурулуп, Ашыралы Айталиев атындагы Шаң тоонун тышоосу кесилди. Улуу акындын шакирттери төкмө акындар Амантай Кутманалиев, Азамат Болгонбаев, Максат Кулуев, Асылбек Маратов жана башкалар устатын эскерип төкмөлүк өнөрүн тартуулады. Ашыралы Айталиев атабыздын төкмөчүлүк өнөрдү кантип өнүктүргөн. Өзүңүздөр билесиздер, бул адам төккөндө бул адам кайсы тематика болбосун айтышка чыгабы же болбосо жеке өзү ырдайбы, ушу Карамолдо Орозов атабыздын жеңи жок, барбы, Арстанбек Буйлаш уулу калтырып кеткен өнөрдү татыктуу алып өркүндөткөн да ал. Ашыралы Айталиев төкмөлүк менен биргеликте ырчылыкты, дастанчылыкты да өнүктүрүп келди. Улуу таланттын жылкычы, нарындан жазган саламгат, ак шоокум, оюнда кимдин гүлүсүң жана башка ырлары элдин калың катмарына сиңип, эмдигиче ырдалып келе жатат. Ашыралы ата, Туганбай аталар устат болуп, ар 10 күндүк сабактарга келчү эле да. Анан ошол учурдан баштап өмүрүнүн акырына чейин, көз өткөнгө чейин ушул аталар жандап жүрдүк. Жанында жүрүп, комузун көтөрүп, бул кишилердин ырдаган жеринде дайыма шыкалап карап туруп капталында 70 жылдыгында да, 75 жылдыгында да чоң айтыш болгон. Ал жака жаш бала болчубуз, баарыбыз ырдап катышып атасын алып. Ал өзгөчө Карагыл ботомду аткарганда залда ыйлабаган киши калчу эмес. Кызыл чачы Зууракан, Чабан кыз, Сагынам деген ырларды да бабына келтире аткара турган. Айталиев 80'ге чыкканда деле булбул таңшы күнүнүн тазалыгы шаңы өчкөн жок. Эмки жылы мына пландаштырып, азыр Бишкектен келген чоң акындарыбыз да келип катышып отурат. Ошолор менен биз азыркы убакыттан баштап бир пландарды түзүп жатабыз да. Буюрса Туз айыл өкмөтүнө караштуу жерде, Туз айылында төрөлгөн биздин залкарыбыз. Ошол жерде балким ошол жерде бир жазында, жазгы маалда эл аралык кылып бир чыгармачылык фестиваль аттуу деп мындай чоң салтанаттуу иш чара, масштабтуу иш чара кылып өткөрөлү деп жатабыз. Төкмөлүк өнөрдүн төгүндөлгүс дөө шаасы, үчүнчү даражадагы Манас орденинин ээси, даңазалуу дастанчы Ашыралы Айталиевдин ысымы улам жыл өткөн сайын келечек муундун оозунда жаңырып, кылым кечип жашай берет. Өмүрбек Тилебаев, Шаршембек Акынбеков, СТВ. Жаз мезгили адамдарды, анын ичинен айымдарды өзгөчө жаңылууга ашыктандырып турат. Розалим Кадыркуловадагы жашоосундагы кыйынчылыктарды жеңип, тоскоолдуктарга карабай, максаттарына жетүүнү көздөп турган чагы. Жаз мезгили адамдарга жаңы жашоону, жарык күндү, жан дүйнөсүнө кубаныч тартуулап турат. 28 жаштагы Розалим Кадыркуловадагы жаз сымал жарык маанай, ачык мүнөзү менен айланасына көрк берип турат. Анын балалыгы өткөн жер тылуу төкмө акын Токтогул Сатылганов жашаган Жалал Абад облусунун Токтогул району. Өзүмдүн балалык чагымды айта кетсем, мисалы кээ бирөөлөр барго, балалык күндөрүмдү сагындым же баргым келет депчи. Мен тескерисинче баргым келбейт ал күндөргөчү, анткени балалык күндөрүм ушундай бир башкача өткөн, мындай кандай десем, үй бүлөңдө баары жакшы, кудайга шүгүр, бирок баягы айланаңдагы классташтарың болобу же досторуң болобу, ошолордун алдында баары бир тартынуулар, эмелер болуп турат да. Анан эмнеге мен мындаймын деген суроону аябай өзүмө көп берчүмүн. Розалимдин бутунда тубаса шал оорусу бар. Оорусуна байланыштуу өз учурунда бир канча операциядан өткөн. Анткени менен дарт толук айыгып кеткен эмес. Мындан улам жыл сайын дарыгердин көзөмөлүндө болуп туруусу шарт. Учурда ал өлкөдөгү ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарды камкордук алган теңдик коому тарабынан акысыз 6 ай сайын дарылануудан өтүп турат. Чынында билчү эмес мен реабилитационный центрлердин баягы бекер жардам көрсөтөрүн ошол убакта билип, анан 6 ай сайын азыр лечение алып турам. Буга чейин баягы алсам деле болмок, бирок айланып келип эле каражат да. Ошон үчүн алып турчумун, бирок тез тез эмес,
2-3 жылда бир. Таңалдым, аябай сонун карашат экен. Баягы кээ бир больницаларда ушундай сага керекпейс, ал нерсени сен жаса деген сыяктуучу. А бул жактагылар жок, андай эмес. Баягы парафинин калып калдыбы же болбосо уколун калып калды деп аркаңан өздөрү чуркап келип, алдыңбы, бүгүн толук алдыңбы деп сурап турат экен. Аталган уюмдун өкүлдөрү Розалим айымдардын сулуулугуна кам көрүүгө жөндөмдүү экендигин байкап, дал ушул тармакта кыска мөөнөттү окуудан өткөрүшкөн. Бирок ал кесиби боюнча иштей албайт. Себеби Розалим сыяктуу айымдарга сулуулук салондор бирдей көз карашта эмес. Үйрөнгөндөн кийин иштеген жокмун. Анткени баягы салондордо ушундай нерсе бар. Жумушка алардан мурун адамдар баягы анын кылып жаткан ишинеби же аракетинеби ага көңүл бурбайт да. Сен сырткы келбетиңди арайт дагы анан көрүп эле жок жумушка албайбыз деген сыяктуучу. Аталган жаман оорунун эсебинен көп кыйынчылыктарды баштан өткөргөнүнө карабай тагдырдын сыноосуна туруштук берип жашап келет. Жаз мезгилинин келиши өзгөчө дем берип максаттарына жетүүгө ышыктандырууда. Улзат Байырбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ. Чүй облусунун аймагында айлана чөйрөнүн санитардык абалын жакшыртуу, көрктөндүрүү жана жашылдандыруу максатында 3 айлык жарыяланган. Тазалыкты сактоого багытталган саамалыктын алкагында жер-жерлерде ишембиликтер өтүп, дарыянын жээктерин бекемдөө үчүн бак дарактар отургузулду. Алдыда кененирээк. Ар жума сайын өтүп жаткан ишембиликтерге облустагы мекемелердин кызматкерлери жана жергиликтүү тургундар уюшкандыкта активдүү катышууда. Жамаат менен биргеликте арык каналдарды таштандылардан арылтуу, жээк бекемдөө жумуштарын аткаруу алар үчүн кадимки көрүнүшкө айланган. Жакшы ниет менен келип, мына баарыбыз бак дарактарды отургузуп атабыз. Ушул биздин ишембилик ар дайым уланып берсин, тынччылык болсун. Бак дарактар ар дайым өзө берсин. Биздин бүгүн отурушкан эмебиз пайдасы ушу элибиздин жерибизге пайдасы аябай керектүү болсун деп ниет кылабыз. Чуу дарыясы кыргыз казак чек арасын аныктап эки өлкөнү бөлүп турат. Кыргыз тараптан дарыянын жээги толук кандуу бекемделбегендиктен акыркы жылдары 148 гектардан ашык жер Казакстандын карамагына өтүп кеткен. Ал эми бул сыяктуу иш чаралар чек араны бойлой аккан дарыянын жээгин бекемдөөгө шарт түзөт. 2000 ашык теректи ушул чуу дарыясынын жээгине тигип атабыз. Анткени бул биринчиден жанагы тосуу маселеси, береги укрепительный дейчи, бул МЧС менен ошол чогуу сүйлөшүлгөн. Ошол үчүн ушул бакты, ушул чуунун жээгин отургузуу ишин жүргүзүп жатабыз. Бүгүн бул жерге Чүй облусунун бүт структуралары келишкен. Дарыянын нугу менен кошо чек аранын кыргыз тарапты көздөй жылышы чоң көйгөй. Жергиликтүү тургундардын көбү талаада дыйканчылык менен алектенгендиктен айдоо жерлеринин аянтын көбөйтүү зарыл. Жер кырчышын бекемдөө үчүн суунун жээгине бак дарак отургузуу ага өбөлгө болот дейт облус башчысы. Ушул жерде, ушул жерде элдин үлүшү кызгарып бардат, азыраак болуп бардат, эртең көгөй башталат. Мага жер бергиле деген көбөй башталат. Ошол себептен бул маанилүү негизги эме. Анан кийин биз ушул 3 айлык ишембилик жарыялаганбыз. Ошо 3 айлык ишембинин алкагында ушул жерге жок дегенде бир 2000 бак болсо дагы ушул жерди почваны баягы эрозия почва деп коет. Ошо эрозия почва болбош үчүн ушул бактарды тигип чыгып атабыз. Биз ушуну дайым эле жылда ушундай ишембиликтерге катышып жүрөбүз. Чтобы мына аба таза болуш үчүн ушундай дарактарды жылына отургузабыз. Вот такие мероприятия почаще проводили бы. Это очень даже полезно и для природы, и для народов. Төмөнкү Чүй айыл аймагында жалпысынан 2000 ашык көчөт отургузулду. Бул сыяктуу аракеттер ушуну менен токтобостон дагы да улана бермекчи. Ошондой эле аймакты көрктөндүрүү, калкка жагымдуу шарттарды түзүү үчүн чет элдик инвесторлорду тартуу аракети жасалууда. Мамлекетибиздин бүтүндүлүгүн сактап калабыз деген ойдо ушул иштер ишке ашып атат. Негизинен эми биз Төмөнкү Чүй айыл аймагы Казакстан менен чектешкен жерде турабыз. Элибиз ушу сезон учурунда айыл чарбасы менен эмгектенет. Негизинен таттуу калемпирди чет мамлекетке биз экспорт кылабыз. Бүгүнкү күндө маанайы жакшы. Кудай буюрса дагы ушундай иштерди уланта беребиз деп атабыз. Айта кетсек, аймактын инфраструктурасы жыл өткөн сайын жакшырууда. Кайрымдуулук фондунун колдоосу менен 80 үй бүлөгө турак жай, мектеп жана бала бакча курулганы турат. Автандил Бактыбеков, Мариям Янфу, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.
Кытайда төлөр үчүн өзгөчө жол чырактар орнотулду. Эне мышык баласын жолбун иттер тобунун кол салуусунан сактап калды. Россия циклокар деп аталган инновациялык аэромобиль чыгаруу иштерин баштады. Ушул жана башка эл аралык жаңылыктар программаны улантат. Россиянын перспективдүү изилдөөлөр фонду Циклон долбоорунун алкагында циклокар деп аталган инновациялык аэромобиль чыгаруу иштерин баштады. Бул машина 600 килограммдык жүк көтөрүүгө ылайыкташып, ичине 6 адам батат. Муну жүзөгө ашыруу иштерин Орусия Илимдер Академиясынын Сибирдеги бөлүмүнүн теплофизиктер институту аткарары айтылды. Биринчи этапта машинанын алдын ала долбоору даярдалган, ошондой эле диаметри 1,5 метрлик циклдүү кыймылдаткычын жерден сынап көрүшкөн. Циклокардын жалпы көлөмү 6,2 жана 6 метрди түзөт. Саатына 250 чакырымга чейин ылдамдыкта жүрөт. Ал эми тыным албай 500 чакырымга чейин жетсе болору белгиленген. Аэромобиль тек учакка салыштырмалуу чакан эмес, ал имараттардын четинен токтоп ичиндеги адамдарды түшүрүүгө да ылайыкташкан. Кытайда төөлөр үчүн өзгөчө жол чырак орнотулган. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазды. Маалыматка ылайык, жапты туристтер көп барган Данхуань шаарына орнотулган. Чет элдик саякатчылар Минша тоосуна, Магао чөлүндөгү храмдарга, Юмен жана Янгуан ашууларына көп барат. Бирок ал жакта төөлөр да арбын. Мындан улам эки жак бири-бирине тоскоолдук жаратпаш үчүн жол чырак коюлган. Жергиликтүү бийлик белгилегендей, жол чырак кыймылдын коопсуздугун камсыз кылат жана дүйнөдө мындай жабдуулар азырынча жок. Жол чыракта төөнүн сүрөтү жашыл болуп күйгөндө төөлөр өтөт. Бул учурда туристтер токтоп турушу шарт. Төөнүн сүрөтү кызыл болгондо жаныбарлар токтоп элди өткөрө турганы айтылды. Жаңы Зеландия 2025 жылга чейин тамеки өнүмдөрүнүн толук баш тартууну пландаштырууда. Өкмөттүн тамеки тартууга каршы планы тамеки сатууну акырындык менен чектөө, никотиндин деңгээлин төмөндөтүү, тамекиге туруктуу бааларды белгилөө жана тамеки саткан дүкөндөрдүн санын кыскартуу чараларын камтыйт. Ошондой эле 2004 жылдан кийин туулган жарандарга тамеки заттарын сатууга тыюу салуу сунушталууда. Ушуну менен бүгүнкү алынган жаңылыктар топтому жыйынтыкталды. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын.